Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыздын темасы атайын орто билим берүүчү окуу жайларга, башкача айтканда техникум коллеждерге онлайн түрүндө документ тапшыруу боюнча болмокчу. Онлайн түрүндө документти кантип тапшырабыз окуу жайларга? Ал үчүн Google Chrome'du ишке киргизебиз. Google Chrome'du ишке киргизгенден кийин адрестик жолчого сайттын адресин жазабыз. Ушул жерге мисалы сайттын адреси spz.edu.go.kg деп жазып туруп, клавиатурадан Enter клавишасын басабыз. Басканыбызда сайттын башкы бети ачылат. Телефондон деле ушундай кылып аткарсак болот. Ал эми аймактар боюнча окуу жайларды тандоо үчүн биз төмөн жака түшсөк, аймактар боюнча окуу жайлардын тизмеси жайгаштырылган. Ошол аймактагы окуу жайларды тандап документтерибизди тапшырсак болот. Мисалы Бишкек шаарындагы окуу жайларга тапшыруу үчүн ушул Бишкек шаарындагы окуу жайлардан тандасак болот. Мисалы бул жерден азыр мен Арабаев атындагы КМУнун кесиптик билим берүү бөлүмү коллежин тандайм. Ал үчүн ушул мыштын көрсөткүчүн ушул коллеждин аталышын алып барып туруп, сол баскычыны басабыз. Басканыбызда коллеждин башкы бети ачылат. Бул жерде Арабаев атындагы КМУнун кесиптик билим берүү бөлүмү коллеж деп турат. Бул жерде сурап билүү телефондору жазылып турат. Эгерде бизде кандайдыр бир суроолор боло турган болсо, ушул сурап билүү телефондору аркылуу байланышып, өзүбүздүн суроолорго жооп алсак болот. Ал эми төмөн жагында ошол коллежге тиешелүү факультеттердин тизмеси жайгаштырылган. Ал факультеттер боюнча маалыматтар берилген. Мисалы, автоматташтырылган системаларды жана эсептөө техникаларын программалык камсыздоо контракты 29 000 экен. Контракта 9-чу класстын базасында 30 абитуриент кабыл алат экен. Ал эми 11-чу класстын базасында 25 абитуриент кабыл алат экен. Ошондой эле сырттан окуу бөлүмү да бар экен. Сырттан окуу бөлүмүнө 11-чу класстын базасында 12 абитуриент кабыл алат экен. Төмөн жака түшсөк, ар бир факультет боюнча ушундай маалыматтар жайгаштырылган. Мисалы, бул жерде башталгыч класстарга билим берүү деп контракт 32 000 деп, контракт 9-чу класстын базасында 100 орун берилиптир. Ал эми 11-чу класстын базасында 100 орун берилиптир. Ал эми сырттан окуу бөлүмүнө 11-чу класстын базасына 47 орун берилиптир. Мисалы, биз бул жерде эгерде 11-чу класстын бүтүрүүчүсү болсок, ушул жердеги арыз калтыруу дегенди басабыз. Ал эми 9-чу класстын бүтүрүүчүсү болсок, анда ушул жерден арыз калтыруу деп катталсак болот. Эгерде сырттан билим алгыбыз келсе, сырттан окуу бөлүмүнөн билим алгыбыз келсе, анда бул жерди басып арыз калтырсак болот. Мисалы, арыз калтыруу үчүн ушул жерди басабыз. Арыз калтыруу дегенде басканыбызда арыздын формасы чыгат. Биз ушул жердеги арыздын формасын толтуруп чыгабыз. Фамилиясы деген жерге абитуриент өзүнүн фамилиясын жазат. Мисалы, андан кийин аты деген жерге өзүнүн атын жазат. Атасынын аты деген жерге отчествосун жазат. Андан кийин аттестаттын сериясы деген жерге аттестаттын сериясын жазат. Аттестаттын номери деген жерге аттестаттын номерин жазат. Аттестаттын номерин жазат. Андан кийин электронная почта деген жерге электрондук почтасын жазат. Андан кийин телефонсу WhatsApp деп, демек WhatsApp'ы бар телефон номерин жазат ушу жерге. Мисалы, андан кийин туулган жылы деген жерге өзүнүн туулган жылын жазыш керек. Туулган жылы жазуу үчүн бул жерден календарды басабыз. Басканыбызда бизден календар чыгат.
жылдарды тандоо үчүн бул жерде жылды ушу жерди басып туулган жылыбызды тандайбыз. Айны тандаш үчүн ушу жерди басабыз. Күнүнү тандаш үчүн ушу жактан туулган күнүңүздү белгилейбиз. Андан кийин туулган жери деген жерге өзүбүздүн туулган жерибизди жазабыз. Ondan kiyin ulutu degen жерге ulutu жазабыз. Социалдык абалы деген жерге эгерде бизге кандайдыр бир жеңилдиктер каралган болсо ошол тууралуу жазабыз. Андан кийин төмөн жакка барсак паспорттун жана аттестаттын файлдары милдеттүү дейт. Аларсыз арыз каралбайт дейт. Демек биз өзүбүздүн паспортубуздун арткы жана алдыңкы жана арткы беттерин сүрөткө тартып туруп ушул жака жүктөйбүз. Бул жерден выбрать файлы дегенди басабыз. Басканыбызда проводниктин терезеси чыгат. Бул жерден паспорттун алдыңкы бетин белгилейбиз. Андан кийин клавиатурадан контролду бастырып коербестен арткы бетин дагы чогуу белгилеп туруп открыт деген баскычты басабыз. Бассак бул жака сүрөттөрүбүз жүктөлөт. Андан кийин аттестаттын сүрөттөрүн жүктөө үчүн выбрать файлы дегенди басабыз. Бул жактан аттестаттын сүрөтүн белгилейбиз. Андан кийин клавиатурадан контролду бастырып аттестаттын ичиндеги тиркеменин сүрөттөрүн дагы белгилеп туруп открыт дегенди басабыз. 3 файл жүктөлдү. Андан кийин кандайдыр бир жеңилдиктер каралган болсо ошол жеңилдиктерди тастыктаган документтер бар болсо ал документтерди дагы сүрөткө тартып бул жака жүктөп коебуз. Андан кийин катталуу үчүн бул жерден каттоо дегенди басабыз. Бардык жолчолорду толтургандан кийин каттоо дегенди басканыбызда экрандын төмөн жагында сол тарабында загрузка деп процент кете баштайт. Ошол процент 100% болгонго чейин күтүп турабыз. Ошол загрузка 100%га жеткенде бизге өзү билдирүү келет. Сиз ийгиликтүү катталдыңыз деп. Ошол 100% болгонго чейин күтөбүз. Ушундай болуп туруп ушул жерде 100% толгонго чейин күтөбүз. Азыр мына 96% болуп атат. Азыр 99% болду. Мына обработка болду. Куттуктайбыз. Сиздин арызыңыз катталды. Сиздин арызыңыз окуу жайдан каралып чыккандан кийин тизмеге чыгат дейт. Демек биз катталгандан кийин биздин арызыбыз окуу жайда каралат. Окуу жайда каралгандан кийин тизмеге чыгат. Биз тизмеден кантип көрөбүз? Ал үчүн артка кайталы, жалпы сайтка кайталы. Жалпы сайтка кайткандан кийин мына биз өзүбүздүн арызды көрүү үчүн мисалы ошо Бишкек шаарында Арабаев атындагы КМУнун кесиптик билим берүү бөлүмү коллежин тандаган элек. Ушу окуу жайга киребиз. Киргенден кийин биз башталгыч класстарга билим берүү факультетин тандаганбыз. Бул жерден тапшырылган арыздар дегенди карайбыз. Тапшырылган арыздар дегенди басабыз. Тапшырылган арыздар дегенди басканыбызда бул жакта биздин арызыбыз каралгандыгы аттестатыбыздын номери боюнча чыгат. Биз ушул жактан өзүбүздүн аттестатты карайбыз. Бул жакта биздин топтогон баллыбыз чыгат. Бал кандайча чыгат? Биздин аттестаттагы коюлган баалардын жалпы орточосу боюнча чыгат. Ошол аттестаттын ичиндеги тиркемеде предметтер боюнча баалардын баарын кошуп туруп ошонун орточосу боюнча чыгат. Биз ушул жерден өзүбүздүн баалыбызды дагы көрүп алсак болот. Мисалы бул жерде азыр эң жогорку балл 4 балл экен. Ушундай кылып туруп өзүбүздүн баалды дагы көрсөк болот. Мисалы башка окуу жайларды, башка факультеттердикин дагы карап көрөлү. Мисалы бул жерде автоматташтырылган системалар жана эсептөө техникаларын
программалык камсыздоо дейт. Тапшырылган арыздар дегенди басып көрөлү. Бир эле абитуриент тапшырыптыр. Алы баалы чыгыр экен. Ошондой эле мисалы башка окуу жайлардыкындагын ушундай кылып карап туруп, канча абитуриент тапшырып атат, алардын баалы кандай болуп атат, ушул жактан маалымат алсак болот. Мисалы Бишкек медициналык коллеж дегенди тандай турган болсок, бул жерде тапшырылган арыздар дегенди карай турган болсок, азыр бул факультетте арыз, эч ким арыз таштай эле экен. Мисалы фармация факультетин карап көрөлү, тапшырылган арыз деп бул жерде 100 абитуриент табыла алат экен. Тапшырылган арыздар дегенди басканыбызда мына, демек бул жактан тапшырылган арыздар ушундай. Биз эгерде ошол факультетке арыз таштаган болсок, аттестатыбыздын номери боюнча өзүбүздүн баалыбызды көрсөк болот. Мисалы бул жерде ошол номердеги аттестаттын баалы 10 балл экен. Балл ошол аттестаттагы предметтерге коюлган баалар боюнча чыгат. Эгерде аттестатыбыздагы предметтик бааларыбыз жакшы болсо, анда биздин баалыбыздагы бул жактан жакшы болуп чыгат. Эгерде аттестаттагы бааларыбыз начар болсо, бул жактагы бааларыбыз балдарыбызга таасир этет. Мисалы бул жерде азыр канча абитуриент, 100 абитуриент кабыл алат экен. Азыр тапшырылган арыздарды каралы. Карайлы ушул жерден биз эгерде тапшыра турган болсок, өткөн өтпөгөнүбүздү ушул жерден билип алсак болот. Эң жогорку биринчи номерден баштап 100-чү номерге чейин карай турган болсок, эгерде 100-чү болуп иликке турган болсок да, анда окуу жайга өтүп калышыбыз мүмкүн. Ушундай болуп ар бир абитуриенттин орточо баалы чыгып турат. Ушундай кылып биз өзүбүздүн баалды арыз таштагандан кийин карап алсак болот. Азыр бул жерде 60 абитуриентке чейинки абитуриенттин балдары чыктыр, калгандарыныкы ал эсептелин эле экен. Эми буюрса эсептелсе керек, бул факультетке азыр канча абитуриент тапшырган? Өзү 100 абитуриент кабыл алат экен. Азыр 249 абитуриент документ тапшырыптыр. Демек ушундай кылып биз кайсы окуу жайга тапшырсак өтүүгө мүмкүнчүлүк болот, ушул жерден карап билсек дагы болот. Ушундай кылып документтерди тапшырабыз.